Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? 9-февраль 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртөбүз саат 9:30га карата. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, видеого бир бирден лайк басып кириңиздер. Каттала элек болсоңуздар, каналга катталыңыздар. Анда, туугандар, жума күнүңүздөр менен! Бул жерде доллар 89,50, доллар өсүптүр, рубль 09,76, фунт 112 сом. 89,50, доллар өсүптүр, рубль 09,76, сатуу 09,91, фунт 112 сом. Партнер акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Бул жерде доллар 89,50, евро 96 сом 40 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. Акча алмаштыруу жайында доллар 89,50, евро 96 сом 40 тыйын, рубль 09,76, юань 12 сом 20 тыйын, лира 2 сом 50 тыйын. Бонус эң ылдый ушул жерде окшойт. Доллар 89,50, евро 97 тыйын, сатуу 98,5 тыйын, юань 12 сом. Курс плюс. БМК: доллар 89,50, евро 96 сом 60 тыйын, рубль 09,76, фунт 112. Эң жогору Казына акча алмаштыруу жайында болуп атат. Рубль боюнча доллар 89,50, рубль 09,77.